Жараткан Алла Таала, ааламдын эгеси, жалгамак сизден, жалынмак менден, суранам сизден, эл ичинде эсен кыл, көптүн арасында, көчтүн арасында кыл. Кимди ялгасаң, ошонун арасында кыл. Куттуу элди, куттуу жерди колдой көр. Ашка береке, башка бакыт таалай, ырыс ынтымак, кетпес дөөлөт кең бейил. Жакшылыкты көп кыл, жамандыкты аз кыл, жамандыкты аз кыл, жакшылардан баш кыл. Улуулардан нарк кетпесин, кичүүлөрдөн ырк кетпесин, эркектерден эрк кетпесин, аялдардан көрк кетпесин. Окту чечкен шарт турат, элендерден, эр азаматтардан шерт кетпесин. Кан куданын көлөкөсү, карай калктын кусу урат, калк алдында берген ант кетпесин. Калк чайпалса, жер кошо чайпалат, канын жуткан мерт кетпесин. Айлымда элим соо болсун, Аллага ишиңер оң болсун. Таралуу уул кыздарың толкон көлдөй ой болсун. Азап чекпей жаш кары айлымда дайым той болсун. Ала тоодой козголбос маңдайга бакыт болбосун. Ихи деген оору болбосун, келе деген доосу болбосун, баккан бала болбосун, калкыбыз ордунда болсун. Каныбыз дайыма тактында болуп, элибизге кайрымдуу, ырайымдуу, мээримдүү жана боорукер болсун. Карылар дөөлөттүү, байбичелер сөөлөттүү, келиндер келбеттүү, жигиттер удалебеттүү жана ар намыстуу болсун. Кудай кааласа, балдарым, айткан сөз эки болбосун, алдыга койгон максатты Алла Таала колдосун, сөзүңөр эки болбосун, сөөлөтүң кыдыр колдосун. Не тилесеңер, тилегиңерди Алла Таала кабыл кылсын. Ушул айтканымдын баардыгы Кудайымдын кулагына чалынсын, тилеген тилегиңиз тегиз табылсын, жерибиз бүтүн, элибиз тынч болсун. Рахмат, Алла.